Ассалому алейкум, Достук каналынын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга салам. Ноокаттагы ат базардагы, достор, бээ чыгыптыр, өтө чоң бээлердин алды экен. Ушул бээнин сиздерге номурларын, адрестерин, эгерде сиздерге жагып калган болсо, алып берейин. Жакшы аттардын бири экен негизи. Салам алейкум, аке. Алейкум ассалам. Аз салам. Кандайсыз, жакшысызбы, аке? Жакшы, рахмат. Бул породасы кандай экен бунун? Порода Россиядан келген. Россиядан келген. Ошо Орлов аралаш. Орловский аралаш экен, мынакей. Жашы кандай болуп калат ошондо? Жашы 5 жашар. 5 жашар экен, мынакей. Азыр бул бээ богоз бекен ушул тапта? Боз экен, точно билбейбиз аны. Биз дагы алганбыз. Алганбыз да. Эми базар канча кылышты, аке? Базар ар кандай сурашышат, ар кандай бааны беришти. Эми канчага болсо сатып берейин деп атасыз, аке? Соодалашабыз, базар чечет. Соодалашабыз дейт мына. Жакшы келип сураган беребиз. Мынакей. Чоң бээлердин бою канча чыгып калат, аке, примерно? Примерно 1.65тин үстүндө. 1.65тин үстү экен, мынакей. 1.65тин үстү экен. Я телефонду калтырып коелу анда, э? Турабыз ана. Айтыңыз да. 708 менен 31 17 77. 77 экен, мынакей. Мынакей. Көпчүлүк адамдар ушул бээге кызыгышып жатат, достор. Өтө чоң экен, чындап эле базардын алдыңкы бээлердин бири десек дагы болот. Мынакей, арканкы көрүнүштөрүн тартып атат. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналда каттала элек болсоңуздар, катталып, класс басып туруңуздар. Ушул аттын номерин алып бердик, достор. Жаккан болсо, сүйлөшүп байланышыңыздар.